Агилбирсти жана анын экосистемаларын сактоо боюнча эл аралык форумга 12 мамлекеттен 30дан ашуун эл аралык уюмдун өкүлдөрү чакырылган. Маселени минтип дүйнөлүк масштабка чыгышы бекеринен эмес. Эксперттердин баамында дүйнө жүзүндө Агилбирс мекендеген аймак 2 миллион чарчы метрди түзсө да, жаратылышта алардын саны 3,5 миңден 7 миңге чейин эле жетери айтылат. Ал эми биздин өлкөдө 300дөн ашпаган илбирс калган. Андыктан бул ыйык жаныбарга кол көтөрүү өз элине жасаган чыккынчылыкка барабар экенин мамлекет башчы иш чарада өзгөчө белгиледи. Илбирс ыйык жаныбар. Илбирс элибиздин бириси. Илбирс элибиздин бириси. Ошондуктан мына ушул жерден 4 жыл мурун форумдан айткан сөзүмдү кайрадан кайталагым келет. Айланайын мекендештерим, айланайын кыргыздар. Илбирсти аткан кыргыз өз элин аткан маңкуртка барабар. Илбирстин терисин саткан кыргыз өз жерин саткан акмакка барабар. Кыргыз жергесинде эч качан Илбирске эч ким кол көтөрбөсүн. Илбирс элибиздин бириси. Бабаларыбыздын, Барысбек атабыздын мурасын, арбактарын сыйлайлык. Бийик аскаларды мекендеген ыйык жаныбар Кыргызстан үчүн да маанилүү экенин тарых өзү тастыктап келет. Байыркы кыргыз Ак Илбирсти колдоочу катары көрчү. Президент Алмазбек Атамбаевдин айтымында Алтай тектүү элдер Илбирсти Барс деп аташат. Ал эми кыргыздар ага өзгөчө урмат менен мамиле кылып, Ил Барс дешчү экен. Байыркы кыргыз ил менен эл деген сөздөрдүн мааниси бирдей деп эсептеген айтылды. Кыргыздын алгачкы каганы Барысбек аталганы да бекеринен эмес дейт мамлекет башчы. Андыктан бийик тоону мекендеген ыйык жаныбарды сактоону 2040 жылга чейинки өнүктүрүү стратегиясына киргизүү зарылдыгы белгиленди. Я хочу на этом форуме обратиться и к парламенту, и к правительству нашей страны, к новому правительству, которое сегодня-завтра, я думаю, будет утверждено. Сегодня в Кыргызстане разрабатывается стратегия устойчивого развития страны до 2040 года. Почему выбрана именно эта дата, 2040 год? Потому что в 2040 году мы в Кыргызстане будем отмечать 1200-летие создания Великого Кыргызского Каганата. И символично, что первого руководителя Кыргызского Каганата, первого Кагана кыргызов звали Барысбек. Эске салсак, Ак Илбирсти сактоо боюнча алгачкы бүткүл дүйнөлүк форум 2013 жылы Бишкекте өтүп, анда глобалдык программа кабыл алынып, анын катчылыгы түзүлгөн. Андан бери бул жаныбар мекендеген аймактардын кооптуу 23 ландшафты аныкталган. Иш-чарада бүткүл дүйнөлүк банктын Ак Илбирсти коргоочулар глобалдык демилге фондунун программалык директору Кешаф Вармада атайын сөзүн сүйлөдү. Ал Кыргызстан таза жаратылышы менен өзгөчөлөнөрүн жана аны сактап калууга бардык аракетти көрүшү керектигин белгиледи. Силер шаардык маданиятты, таза аңарды жана өзгөчөлүгүңөрдү сактап калышыңар керек. Мен терезени ачып, аларча тарапты караганда, ал жакта Ак Илбирс жашаарын сезип турам. Ал бизден аны сактап калуу үчүн эмне кылып жатасыңар деп сурап жаткан сыяктуу. 5 жыл мурда Ак Илбирсти коргоо демилгеси мынчалык чоң кыймылга айланат деп ойлогон эмесмин. Алардын тукумун жана жашаган аймакты сактап калууга биз 22 миллион доллар каражат тарттык. Бирок талап кылынган каражаттын суммасы 115 миллион долларды түзөт. Бүт дүйнө жүзү боюнча Ак Илбирсти сактап калуу боюнча кол топтолгон. Бул демилгени Голливуд актерлору Меган Фокс жана Леонардо Ди Каприо колдоп, көрөрмандарына чакырык жасаган. Ал документке 50 мамлекеттен 202 349 адам кол койгон. Бул баракча бүгүн Кыргызстан тарапка тапшырылды. Ак Илбирс бул биз сактап калышыбыз керек болгон икона. Биз баарыбыз Ак Илбирсти сактап калуу кыялына багыт алдык. Бардык континенттердеги петицияга кол койгон жарандар бул жаныбарды сактап калууга чакырык таштады. Иш чаранын соңунда 2017 жылдын Бишкек декларациясы кабыл алынды. Ага Афганистан, Бутан, Кытай, Индия, Казакстан, Кыргызстан, Монголия, Непал, Пакистан, Россия, Тажикстан жана Өзбекстан мамлекеттеринин өкмөт өкүлдөрү кол койду. Документте Ак Илбирсти сактап калуу боюнча жалпы максаттарга умтулуп, иш чараларды биргелешип аткаруу боюнча аракеттер камтылган. 2020 жылга чейин Ак Илбирс байырлаган 20 ландшафтты коргоо боюнча план колдоого алынды. Мээрим Ташыбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.